Жолдош полковник, Республикалык өзүнчө куткаруу отрядынан издөө иштерине тартылган 120 аскер жана шаардык башкармалыктан 20 аскер тизилди. Баяндоочу подполковник Исабеков. Саламатсыздарбы, куткаруучулар! Эркин тур. Жарандарды издөө ишин улантып атабыз. Азыр бүгүн мына таңкы саат 7, бир гана жаран калды. Ошол эки базардан агып кеткен Айнагүл деген жаран калды. Ошол экини издөө ишти ошол эки базардан баштайлы деп турабыз. Эмнеге дегенде, окуя болгон жерден кайра ошо башынан түшүүгө туура келип атат. Кечээ жүргүзгөн иштерибиздин жыйынтыгы менен калган жарандар табылды. Берки ошол эки кыздардын энесин таптык. Эки кызы болсо тиги Өзбекстандан, Андижан областынан табылды. Кудай буюрса, мына чоң үмүт менен бүгүн ошол эки издеп табуу иштерин жүргүзөбүз жана табабыз деген чоң үмүтүбүз бар.